Боюнча бир ооз сөз. Жакында Нарын казысы Мамбет Асан ажынын жаңы китеби чыкты, «Эмне үчүн китеп окушубуз керек» деген. Мен кечээ колума тийди, китепканадан барып алып келдим нускадан. Анан окуп чыктым түнү менен. Түнү менен дегенде, мындай бир отуруп окуй турган китеп, мындай бир 20 мүнөт окуп койсо болот. Бирок деген көп тонналаган китептердин маңызын берген да. Адам ошону окугандан кийин чындап эле китеп окушум керек турбайбы деген ойго кирет. Ошондуктан мен жалпы угармандарга ошол «Эмне үчүн китеп окушубуз керек» деген китепти мен окуганды сунуш кылат элем. Бул көп деле убакыт албайт, балким, чай ичип бүткөнгө чейин деле окуп коюшуңуз мүмкүн, бирок өмүр бою эсиңизде кала турган жакшы бир саамалык. Экинчиден, китеп чыгаруунун маданияты кадимкидей жакшы жакка жылгандыгынан кабар берип турат. Куду Америкада, Европада чыккан китептер бар да, торттой кылып жегиң келе бере турганчы, дал ошондой жазылган да. Мындай бир маалыматты берилген, азыркы адамдын рухуна шайкеш келген китеп экен деп мен айтат элем. Ошол китепти мен сунуш кылат элем. Ошону менен, балким, китеп окуй турган жанагы ааламдын эшиги ачылбай жүргөн болсо, балким, ошону менен ачылып кетет деп мен айтат элем.